Ассалому алейкум, достор! Ак Ордо конушунда мынакей ушундай жаңы салынган хай-тек стилинде үй сатылып жатат, достор. Азыр үйгө сиздердин эме, обзорун көрсөтүп беребиз. Бул жакка келсек, мынакей үй жаңы салынган, достор. Бул жерден киргенде ушундай территориясы бар. Бул территорияны өзүңүздөр зеленый зона кылып туруп, өзүңүздөр үчүн жасап, сонун кылып алсаңыздар болот. Бул жактан болсо, достор, мынакей карасаңыздар, өтө сонун кылып туруп жасалган жаңы современный стилдеги үй. Бул жактан баардыгы мынакей алюминиевый терезелер коюлган, эшиктер коюлган. Ал эми үйгө кирип көрсөтсөк, достор. Киргенде эле, достор, мынакей ушундай сонун кире беришинде бүт баардыгы встроенный мебелдер менен. Бул жакта биринчи бөлмөбүз эле, бул кухнясы. Кухнянын площади аябай чоң жана кенен. Бул жерде сиздер өзүңүздөр каалагандай кылып чоң стол коюп да, чай иче турган зона кылсаңыздар болот. Мебель бул жакта встроенный, бүт баардыгы жаңы. Жана ошондой эле бул жерден сыртка чыга турган ушундай эшиги бар. Бул жерден сразу сыртка террасага чыкса болот. Ал эми сиздерге үйдүн кийинки бөлмөлөрүн көрсөтсөк, бул жерде холл аябай сонун, ушундай жаңы мебелдер коюлган. Жана бул жакта биздин дааратканасы, ушундай даараткана, достор, өтө сонун шарттар менен түзүлгөн бүт баардыгы. Ал эми оң жакка кирсек, бул жерде ушундай коноктошо турган бөлмөбүз. Бул жерде карасаңыздар, терезелери аябай чоң, үйгө жарык аябай сонун кирет жана ошондой эле жылуулук дагы кирет. Бул жерде, достор, мынакей ушундай бөлмө аябай чоң, коноктошконго эң ыңгайлуу шарттарда түзүлгөн бул жерде, достор. Кийинки бөлмөбүзгө кирип көрсөтө турган болсок, бул ушундай спальнябыз аябай жакшы, мынакей ушундай мебелдери менен. Жана ошондой эле бул жерде өзүнүн дааратканасы бар, достор, мынакей душ менен. Бул жак мынакей ушундай зона аябай сонун жасалган, достор. Андан кийинки жакка кетсек, бул жер ушундай прачечный. Бул жерде кир жуучу машина менен жана кирлерди бул жака коюп койсоңуздар болот. А бул жерден болсо ушундай коноктошо турган бөлмө дагы, бул жерде эс алуучу жай. Бул жерде биз карай турган болсок, дагы бир жатакана бөлмөбүз, жаш балдардын бөлмөсү. Мынакей бул жака ушундай сонун кроваттарды коюп койсо болот. Андан кийинки спальнябыз, бул жерде ушундай спальня. Бул жакта болсо мынакей өзүнүн встроенный шкафтары менен, достор. Андан кийин бул бөлмөбүз болсо, бул жака төшөктөрдү жана кийимдерди коюп койсоңуздар болот. Бул жак дагы бир спальнябыз, достор. Мынакей коноктор келгенде ушул жака жаткырып койсоңуздар болот. Үйдүн ремонту жаңы, достор. Кимдерге жаккан болсо, үйдүн баасы 198 000 доллар. Байланыш үчүн бул жакта номерге жазсаңыздар болот.